Кутман бул аянтча программасынын кезектеги чыгарылышы. Биз бүгүнкү чыгарылышта 26 май күнү чыккан маалыматты талкуу кылмакчыбыз. Анда 20 жылдыкка барган келинчегин кызганычтын айынан күйөөсү өлтүрүп алды деген окуя катталган. Биз менен болуңуздар, алдыда эксперттер менен бул окуяны талкуулайбыз. Программа баштаардан мурда алгач ушул окуя тууралуу видеону көрүп алсак. Менин кызым жолугушууга келипши мына ушу күндү көрдү да берге салтанатка катышып кайра кетишти. Үйгө барып эле ушу күндү көрдү. Мен ойлободум эле мындай болот деп. Жаңжал көбөйбөсүн, уруш көбөйбөсүн деп ушул жерден линейкасында да балдардын бир колун кармабастан линейкага чыгып бир жакшына отуруп кеткен. Үйгө барып ушу күндү көрдү да. Айлам жок. Бешенеме жазган болсо көрөм ошону. Bir жакшына ачырактай кызым. Бул Аллам менен кочушуп, бул жарыктык менен коштошуп кетип калды. Эмне кылышымды билбейм. Мыкачынын колунда мыкачылык менен өлтүрдү. Эмне кылышымды билбейм. Колумдан келсе жыгачка байлап туруп өрт салып, ошону тиктеп отургум келет мени. Ошондой кылып кызымды мыкачылык менен ар жерине мынтык менен атып, колдору үзүлүп кетти бир жердеги. Эмне кылышымды билбейм, айла жок. Кандай болду эже ошол окуяны айтып берсеңиз? Күйөө балаңыз мурда буга чейин кызыңыз менен бир Кызым менен бир дагы уруш талаш болгон эмес. Уруш талаш болуп келип бу жерде ону муну сүйлөп апа мынандай деп айтпайт эле. О бала деле билдирбейт эле. Анан кызым өтө эстүү, зирек, намыскөй кыз эле. Мен апама айтсам, апам ооруп же болсо бир нерсе болуп калбасын деп билбейм да. Эч айткан эмес кызымчы. Балдары чоңоюп бардыгы алды студент болуп калды, аркасы 9 классты бүтүрүүчү болуп калды. Эмне кылышымды билбейм, айлам жок эч. Эми дагы балдарымды ушу кызым бул дүйнөдөн өтүп кетти. Ошол жака жөнөтсөм кандай болот деп азыр ойдо отурамын. Бир жакшына ачырактай балдары дагы ошо мыкачылардын колунда калабы деп ойлоймун. Булардын тарбиясы начарлыгынан ушу кылыкты кылды да. Чындап сүйгөн болсо бул кылыкты кылбайт. Чындап жакшы көргөн болсо бул кылыкты кылбайт. Кызганыштын аркасынан болду деп дагы ойлойм. Мында башка иф бар деп дагы ойлойм. Же ичип алып кылды деп дагы ойлойм. Бардык ой бар мендечи. Эмне кылышымды билбейм азырчы. Бул поликлиника сайтынан алынды бул видео. Биз кесиптештерибизге ыраазычылык билдиребиз бул видео үчүн. Эми биринчи сөздү Сыяпат эже сизге бергим келип турат. Бул окуяны уктуңуз. Бул окуянын артында кандай бир жаман тенденциялар болушу мүмкүн? Негизи эле кандай пикир айтат элеңиз? 26 май күнү эле боло калган деп ойлоого болбойт. Бул окуя деген эч жактан эле ошол жигит менен ошо маркум келин баш кошкондон бери келаткан нерсе. Аны мындайды азыркы сөз менен айтканда абьюзер деп коюп атпайбызбы? Муну кыргыздар деген кызыл камчы деп коет. Кызыл камчы кишини бүт эле билет. Эгер айылда болсо бүт айыл билет. Бул жерде энеси мен билбеген жок элем деп туугандары айтып атышат, билип эле жүрүштү. Кызыл камчы кишини ошол кызыл камчынын туугандары да билет, аялынын төркүндөрү да билет, коңшу колоңдор, тели теңтуштардын баардыгы билет. Биздин кыргызчылыгыбыздан кетип аткан нерсе акыры келип ушундай өлүмгө алып келет да. Эми аялы менен күйөөсү урушат, эрди катын урушат, эси кеткен болушат деп анан ал ошондой кызыл камчы бирдеме болсо эле аялын сабай калат деп бияктан күпүң шыпың сөздөрдү кылып коюп эле кайдыгерлик менен жүрө беребиз. Канчалык мына акыркы эле 5 жылдын ичинде канча кыз келиндерибиз бөөдө өлүмгө учурап, бөөдө кулак мурундарынан ажырап калып атат. Бирок биздин коомчулук анчалык деле кейип кеткенин байкабай атам. Закон дейбиз, закондор бар. Закондор жакшы жазылган. Кептин баары ошол закондун аткарылбагандыгына болуп атат. Анткени ошол аялдарын зомбулук менен өлтүрүп, кырсык кылып, майып кылып койгондор эч кандай катуу жазага алынбай атат.
бул тенденция тескери жагына, жаман жагына баратат. Себеби деген ошол зомбулук көргөзгөн жигит деп айтпай эле коеюн, жигит деген сөздөн айланышсын, ошол эркектер мындай катуу жазага алынбай атат да. Семетей мырза, ушундай жат көрүнүштөрдүн акыркы жылдары көбөйүп баратканы, улам сайын мыкаачылык менен жасалып жатканына эмне себеп деп ойлойсуз? Биз бала кезде деле Эже айтып атпаймы да, жоопкерчиликке тартылбаган үчүн кайта кайталанып атат депчи. жок, ал эми ар бир адамдын үй бүлөлүк тарбиялык башатында го деп ойлойм да. Себеп дегенде бала деген үй бүлөдө эмнени көрсө ошону кийин жасайт да. Мурда кийин үй бүлөсүндө ошондой чыр-чатак болсо, өзү да кордук көрүп жүргөн болсо, эртелге аны бирөөнөн чыгарат да. Ошон үчүн бул жерде бирдеме деш абдан кыйын да. Бул эми азыр эле болуп аткан жок, күчөп атат дейбиз, туура мурда деле болуп келчү. Мисалы биз бала кезде бир мугалим эжебиздин күйөөсү паяльник менен куйкалап өлтүргөн да. Ошо менен кыйнап, куйкалап өлтүрүп, сүрөтү мектепте кире бериште турчу. Эртең менен кээ бирде мектепке эрте барчумун да менчи. Анан коркуп эптеп аны карабай кирип кетчүмүн да. Бул билбейм эмнеден деп айтыш кыйын болуп атат чындыгында. Жан үстүнө азыр агрессия аябай күчөдү да. Мындай агрессия күчөп, аял деле, эркек деле агрессия болуп эле, автобустан карасаң, автобуста деле кырылып атышат. Мисалы, кой аял киши экен, унчукпай кой демей жок. Кой бул эркек киши унчукмай деген жок. Биз эркектер тыйып, мисалы эркек баланы кыз баланы чаппайт, кыз баланы сөкпөйт, кыз баланы мындай кордук көргөзбөйт деп үйрөтүш керек да үйдөнчү. Мисалы аялдар болсо тиги кыздарына деген эркек балага мындай каяш айтпайт, эркек бала менен конфликтке барбайт деп мындай эки тараптан үйрөтүшүбүз керек да. Мисалы үйдөн эркек бала кыздарды мындай сыйлаган үйрөтүшүбүз керек, кыз балдарга эркек балдарды сыйлаган үйрөтүш керек да. Ошентип анан баягы бир мындай бир чектерин көргөзүп койбосок, бул кийин деле барып эметилбейт, бул токтобойт мындай процессчи. Улам чыгып боло берет да менимчечи. Кандай бир жол табабыз билбейм. Мисалы жоопкерчилик деген менен бул деме да, кызганыч деген жоопкерчиликке карабаган маселе да. Ал кызганыч келгенде адам баласы жоопкерчиликти унутат, мыйзамды да унутат. Бул татаал процесс да. Мындан бир психологдор эле бир жыйынтыгын чыгарып бербесе билбейт экенбиз кандай кылып чечет, эмне болот. Ойлойм, мынакей бул кызганыч деген оору. Ал учурда адам өзүн башкара албай калат деп дегендей мааниде айтты да Семетей мырза. Бул окуяда бир гана кызганыч себеп болгон деп ойлойсузбу? Бир гана кызганыч эмес албетте. Бул окуяда эжеке айтып кетпедиби? Бул ошол күнү эле болуп кеткен окуя эмес да. Ошол 18 жашында турмушка чыгыптыр. Анан 18 жашында турмушка чыккан кыздын, мен ойлойм, окуя бул кульминациялык чеги деп коет го, үй бүлөдө толуп келген, айтылбай келген, аялдын деле муңдуу көздөрү айтып турат го дейм, ошол 20 жылдыкта мисалы сүрөткө аябай анализ кылдым да. Башка айымдар жаркылдап, жайнап, кулактарында сөйкө, чачтарын жасалгалап келген, бул айым болсо өтө карапайым, көздөрү муңга толгон, кайгылуу да. Анан мени коркутканы, мени ушунчалык 2-3 күндөн бери кыжалат кылганы ошол видеонун астына жазылган комментарийлер да, сүрөттүн астына. Анан баарынан дагы өкүнүчтүүсү мырзалардын жазган сөздөрү. Рас кылыптыр, ушинтип өлтүрүп салыш керек, аялга ушундай кылыш керек деген мырзаларыбыздын деңгээли мени аябай тынчсыздандырып атат да. Анан психолог катары мен дароо эле зомбулук кылып атканын кайсыл учурда билип, кайсыл учурда кулак кагыш кылыш керек, аял кайсы чекке чейин чыдаса болот деген пост жазсам, анан бир мырза жазыптыр ошол посттун алдына элечи, анда биз үй бүлө курбай эле коюшубуз керек го депчи. Биздин үй бүлөдө мисалы мен ал жерге элементарно эле мындай жөнөкөй эле аялды кагып силкип атса, сен эшексиң,
сен мээң иштебейт, мен аркам менен киши болуп жүрөсүң, минтип зекип, түртүп, муунтуп, жулкулдатып атса, бул деген зордук зомбулуктун башаты. Бул нерседе чыдабаш керек аял заты деп жазып атсам, буну биздин мырзалар, ошондой эле айымдар муну нормалдуу эле көрүнүш катары кабыл алып атат да. Үй бүлөдө бул боло бериш керек, бул нормалдуу эле деп. А муну көрүп чоңойгон, Семетей мырза айтты, үй бүлөдө тарбиянын башаты деп. А муну көрүп чоңойгон балдар ойлойт, кыздар ойлойт, эркек ушундай мамиле кылса боло берет экен. Апам чыдаган, мен дагы чыдашым керек дейт. А эркек ойлойт, аялды ушинтип үй бүлө башчы деген ушундай турбай, ушинтип башкарыш керек. Анан токтобойт, бул уланып кете берет да. Менче бул жерде жана элдердин агрессия болуп атканы, бүгүнкү күндө түнгө чейин уктабай жатканы, телефон чукуп мындай терең казып келгенде да, туура эмес тамактанганы, мунун баардыгы эртең менен адам элементарно жакшы уктабаса ачуулуу болот, эчтеке көтөрбөй, эс албайт. Бүгүнкү күндө могу телефон деген нерсе адамдарды агрессияга толтуруп атат, деградация болуп баратабыз да. Ошондуктан муну билбейм, кандай күрөшүш керек, мындай комплекстүү түрдө алыш керек да. Адамдын жашоо образы, ойлонуу образы, аң сезим жетишсиз бул жерде тети көмүскө мээге чейин барыш керек, мындай психологдун көз карашы менен айтканда. Анан ар бир адам элементарно жөнөкөй эле өзүбүздүн эмоциябызга кожоюн боло албай атса, мырзалар, мен ушуну айтсам айтат да, анда эркек анда күйөөгө тийбей эле коелу, анда аял албай эле коелу депчи. Элементарно эмоционалдык интеллект деген түшүнүк бар да. Өзүңдүн ачууңдун, өзүңдүн эмоцияңдын кожоюну боло албай атсаң, анда үй бүлөнүн кожоюнумун деп айтпай эле кой деп эле катуу айткым келип атат. Билбейм, мен мындай передачаларга катышып жүрүп бул нерсе ушунчалык мен ичимде бир нааразычылыкты, чоң нааразычылыкты жаратып атат да. Анткени мен биздин муун өсүп келатат, бизде неберелер бар, бала чакабыз бар, кыздарыбыз бар. Коркуп калдык азыр. Кандай бала алып кетет, андан кийинки биз бапестеп баксак, чекесине чертпесек, анан эле бир эркек келип алып кетет 18-19 чыкканда, андан кийин каалаганын барып кылат да. Билбейм, кандай кылыш керек. Демек бул кооптондуруучу жагдай. Кооптондуруучу комментарийлер үрөйүмдү учурада силер окуп көрдүңүздөрбү? Ооба. Өтө коркунучтуу. Эгер ошондой адамдар бизди курчап турса, анда билбейм кандай жашайбыз да. Ошондой ой жүгүрткөн адамдар. Бул коомдун аң сезиминен кабар берген көрүнүш комментарийлер. Жамал эже. Негизи күйөөсүнүн аялга болгон чектөөсү кайерге барып жетиш керек? Диним эмне дейт деги? Эми анан эрим, анан байым айтканын угушум керек, анан барбай койсо ал 20 жылдыкка барба дегенден барбай эле койбойбу деген сөздөр да чындыгында абдан көп айтылып атат да. Ооба. Эми бул жердечи биринчиден мен ойлойм, бул жерде кызганычтан өлтүрүү алды деген сөз уже туура эмес да негизи. Анткени бул жөн эле өлтүрдү, бул зордук, зомбулук кылып, мукаачылык менен өлтүрдү да. Бул жерде аны мындай кызганыч деп ага жаппаш керек да. Кызганыч кандай болот? Ал мүмкүн бир көз карашынан, бирок ал эч качан акысы жок бир аны Кудай жараткан бир адамды өлтүрүп койгонго ага эч ким укук берген жок да. Ал күйөөсү болсо дагы, кимиси болбосун. Бул бир чоң күнөө да. Ошон үчүн биз бул жерде ошол дин тараптан ошол аял затка болгон мамиле өтө бийик. Пайгамбарыбыз өзүнүн аялдарына кандай сонун мамиле кылган, аларды сыйлагыла деп ошол акыркы хутбасында дагы аялдарга жакшы мамиле кылгыла, сыйлагыла деп кеткен. Ошондой эле 5 таман энесин 5 аялдардын таманын астында деп келебиз да. Мисалы, ошол эле Курани Каримди карап көрсөк, аялдар деген сүрөө бар, бирок эркектер деген сүрөө жок да. Демек, ислам дининде аялдарга бир өзгөчө көңүл бурулат да. Бирок бул жерде чын эле ушул эми бул бүгүн эле болгон жок да, акыркы бир 7-8 жыл бул өтө бир өрөйдү учуруп атат да. Башына, мойнуна ошо дөңгөлөк асып коюп деле, показательный сабап атса деле унчукпайт, анан кайра ал аял барып кечирим сурап атат. Же болбосо мисалы азыр атып койду десе деле, апасы мен билбей калыптырмын деп атат да. Мындай эмес да, билет да, баарын эле билет. Ошол кошунан баары билет, аны аялды уруп атканы, ал деле өзү деле билет эмнеге жашады да. Бул жерде ошол биз кой, уят, жаша, чыда деп атканыбыз үчүн кыздарыбыз ушунчалык бир зордук, зомбулукка туура келип атат. Анан ал эркек адамдын дагы эч ким жок. Мисалы, азыр деле СИЗОго камап койду болду да. Мисалы, мүмкүн ал 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин чыгат.
а бирок ал аялдын өмүрүн алды да, балдар кандай болуп атат. Эмнеге биз аялдын азыр телевидениянын бүт жакта сүрөтүн чыгарып атабыз дагы, аны тепкилеп, мукаачылык кылып, улам атып өлтүргөн эркектин атын да жазбайбыз. Биз атын жазышыбыз керек, анын элдер көрсүн ал кандай мукаачы, алар менен куда болбосун, алардан кыз албасын. Биз ошондой бир нерселерди айтышыбыз керек болуп калды да. Анткени качанкыга чейин эле ошол кыздар өлө бериш керек. Качанкыга чейин эле биз ушундай биз передача кылып коюп эле анан болду дешибиз керек да. Мен ойлойм, бул жерде бир чоң бир саясий чечим кылып туруп, бир мындай ошол урган, зордук, зомбулук кылган, ошол экономикалык жактыкпы, сексуалдык жакпы, кандай зордук, зомбулук кылса дагы, ошонун баарына ал адам жооп берген үчүн биз алып келишибиз керек болуп атат да. Анан биз баарыбыз эле ал өлүп калгыча күтүп турбай эле. Мисалы ошол милицияканага барып деле кыздарыбыз өлүп калып атат, аны сен жараш деп дагы эле мындай кандай десем, эркектик солидарность болуп кетип атат көпчүлүк учурдачы. Ошон үчүн дагы мисалы азыр ошол статистиканы карап көрсөңүздөр деле аялдар берип атат. Мүмкүн бизге дагы ошондо абьюзерлерге дагы колуна жанагындай чиптерди салышыбыз керек. Ал ошондо уруп аткандай эл билип, мындай милиция чуркап келип анын ортосун бөлгөнгө. Бул дагы эми бул жерде албетте ислам дини бир адамды эмес кумурсканды өлтүр дебейт да. Аял заты бул өзгөчө, бул эне тукумлоочу, бир эмес 5 бала төрөп бериптир. Бул аялды көкүлөтүп эле жашаш керек эле да. Анан мен такыр каршымын да ушу журналисттин жазып аткандарына дагы. Кызганыч эмес бул жерде. Бул жерде ал адамдын мукаачылыгы, мукаачылык менен өлтүргөндүгү, анан мүмкүн бул келин ушунчалык коркуп жашаган, мүмкүн анын ошол коомчулукта эл эмне дейт, балдарым студент чоңоюп калды, эртең куда күтөсүң, чыда деп атат да. Ошол нерселер үстүдө мүмкүн биз адамдар дагы кеңеш берерден мурда канткенде биз зордук, зомбулукту токтотобуз, эмне себептен биз токтотушубуз керек. Анткени эң жаман иштердин бири бул ислам дининде бирөөгө зордук, зомбулук, зулум кылуу. Ошол зулум кылуунун эң бир чоң чеги бирөөнүн денесин оорутуу да. Бул жерден дагы биз бардык адамдар, анан мен дагы ошол бир эле эркектер эмес, аялдар деле азыр жакшы комментарий жазбай атат да. Барбай эле койбойсуң 20 жылдыкка, минтпей эле койбойсуң. Эми ал өзүнүн укугу да, кааласа барат, жөн эле линейкага барыптыр, эмнеге барбаш керек. Эми мен негизи 10 жылдык, 20 жылдык бул өзүнчө бир чоң тема, мунун кереги барбы, жокпу деген да чоң суроолор бар. Бирок ошондой эми барууга дагы ошо өлгөн адамды да сынап атабыз да. Тим эле жашаса тынч жашайт эле, жок тынч жашабайт эле. Бул каддар алла да, уруп жүрүп бир күнү баары өлтүрмөк да бул нерсе. Ошон үчүн биз бул жерде ар бир нерсени өзүнүн аты менен аташыбыз керек да. Бул эч кандай кызганыч эмес. Бул жөн эле абьюзер, насильник, бул ошол уруп, сабап жүргөн да. Кызгануу деген бул жөнөкөй, кызгануу менен уруп тур. Кандай акысы бар урганга? Сен өзүңдүн эмоцияңды карма. Акың жок, сен ошол сага аманат кылып Кудай Таала ошол аялды бергенден кийин сен аны өфөлөп көтөрүшүң керек. Сенин балдарыңдын энеси да. Анан аны жөн эле кызганыч, мен өтө бул сөзгө каршымын да. Бул башка маселеде келген шариятта. Демек, кызганычтын айынан өлтүрүп алыптыр дегенде биз ошол эле учурда ошол эркек актап аткандай болуп калат экенбиз да. Ооба, кызганыч бар, аны ушинтип өлтүрүп алыптыр да депчи. Жок, андай эмес. Бул жөн эле киши өлтүргүч, бул өлтүрдү, бул сабады деп биз ачык айтышыбыз керек да. Кызгануу бул башка маселе. Эрлан мырза, ушул окуяда ушу кызганычтын айынан өлтүрүп алыптыр деп маалыматтар тарады да, ошол кандайдыр бир жагдайда жеңилдик береби? Зөөкүрлүк менен, мыкаачылык менен аялын атып салган 2 жолу дегенде, же баарына эле бир берени берилип, бирдей эле жаза каралабы? Саламатсыздарбы? Негизи бул маселе боюнча, бул кылмыш иш боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 122 беренесинин 3 бөлүм менен кылмыш козголуптур. Козголуп, ал беренеде 12 жылдан 15 жылга чейин эркиндигинен ажыратуу жазасы каралган, жана ошондой эле өмүр бою эркиндигинен ажыратуу жазасы каралган. Бул 122 беренеси боюнча. Ушунун жанында эле 123 беренеси бар да. Ошол сиздер айтып аткан жанагы кызганычтын негизинде адам өлтүрүү. Эми состояние аффекта деп коет. Ал бул маселе кичине бөлөгүрөөк да. Мындай айтканда, ошол төшөктө жаткан жерине кармап алган болсо,
вот ошол состояние аффекта, анан кийин аялым өлтүрдүм десе, ошол статьяга ал дагы еще жана соттук психологический экспертиза дайындалат. Ошон психологдор айтса, да, действительно ошол өзүнүн бунун немесине жанагында залал келтирилди, ошонун негизинде анан кийин өлтүрүлдү деп айтса, чечим чыгарса, ошон далилденсе гана анан кийин ошол статьяга өтсө, анда ал жерде 3 жылга чейин эркиндигин ажыратуу жазасы каралган. Көпчүлүк учурда тергөө органдары же сот органдары ошол статьяга өткөнгө аракет кылышат. Буну да ошо байкап туруш керек, өзү негизи уже контроль жүргүзүш керек да, негизи элечи. Анан кийин негизи эле мындай алып карап көрсөк, экөөнүн жазасынын айырмасы кандай? Айырмасы 3 жылга чейин эркиндик болгону, берки состояние аффекта. Берки мен айтып кеткен, ал өзгөчө оор кылмыштардын курамына кирет. Өмүр бою жазасын чейин. Анан кийин өзү негизи эле мындай алып карап көргөндө зомбулук, үй бүлөлүк зомбулук деген бар. Үй бүлөлүк зомбулук кече жакында эле кылмыш болуп саналып калды биздечи, Кыргызстанда. Буга чейин эмне? Буга чейин административдик жоопкерчилик эле. Административдик жоопкерчилик эле да. Эми 15 сутка камап. 15 сутка камап туруп кое берип койчу да. Азыркы акыркы мезгилдерге чейин ошол буну кылмыш кылды. Бул урматтуу биздин президентибиз Садыр Жапаровдун демилгеси менен мыйзам негизинде бул кылмыш болуп саналып калды. 3 жылга чейин эркиндигинен ажыратуу жазасы каралган. Бирок мына практика көрсөтүп турат, бул дагы жетишсиз болуп турат бизгечи. Жетишсиз болуп турат, себеби дегенде ошо алдын ала албай атабыз. То есть ушул нерсе мына айымдар айтты да, биз кечигип калдык. Ушул нерсегечи, ушул нерсени алдын ала алыш керек. Ошол нерсеге ошол жанагы безнаказанность порождает преступление деп коет. То есть ал ошол мен аялым, мен өзүм билемин. Каласам урам, каласам камчы менен сабайм, каласам деген ушул салтыбыз туура эмес өзү негизичи. Мына басмырлап көп эркектер ошого бул эркек ушундай кылыш керек, антыш керек, мынтыш керек деген бул нерсе туура эмес нерсе өзү негизичи. Ал деле аял мына Раматлык Чубак ажы көп айтып кеткен бул боюнча. Анын өзүнүн укугу бар, кандай мамиле кылышыбыз керек аял затына. Анын өзүнүн бардык өзүнүн тартиби бар мындай айткандачы. Бирок ошого карабастан эле ушундай кылып басмырлап келе атабыз. Бул нерсени ошол менин оюмча да, менин пикиримче, ошол аялга бир кол көтөрүү боюнча бир катуу бир мыйзамыбыз бар. Ошол мамлекет тарабынан менин укугум корголот деп ошол аял билгенде, балким тирүү калат эле алчы. Себеби дегенде алдын ала барып туруп эле ошол Каракулжанын милициясына айтат эле, мен ушундай кылып басмырлап атат же ошол Куршап милициясына барат эле, ушундай кылып атат, мен карап койгула десе, ошол укук коргоо органдарынын тарабынан мен корголомбу, менин укугум канчалык деңгээлде корголомбу деген нерсе бул маселе да, бул бүгүнкү күндөчү. Бул эми биринчиден эме бул айтып кетсе болот, эми милиция органдарынын арасында кадровый маселе дагы бар, мындай айтканда жетишсиз десек деле болот. Негизи эле мындай алып карап көргөндө реформанын алкагында азыр реформа жүрүп атат ушу укук коргоо органдарында. Ушул маселени да карап, бул үй бүлөлүк маселе, үй бүлөлүк зомбулукту карай турган бөлүм болуш керек, башкармалык болуш керек менин оюмчачы. Көтөрүш керек авторитетинчи бул жердечи, мына ушул боюнча кара. Себеби дегенде семья это ячейка общества деп коет. Бул үй бүлө, биз ошо үй бүлөдөн курулат биздин өлкөчү. Ошо бул абдан маанилүү маселе. Чоң рахмат, мынакей алдын алыш керек дейт да, Марсель мырза. Алдын алууда эми көпчүлүк биздин мырзаларыбыз дин жагына да берилип баратканы байкалат. Анан жума намаздарга барышат, ал жакта сиздер илим айтасыздар. Ошондо да ушул тууралуу кептер козголобу мындай? Анын таасири барбы? Көрүп атасыздарбы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бул маселелерди молдокелер азыр динде козголо турган темалардын бул 2-чи, 3-чү же болсо балким 4-чү категориясына кирип кетет. Динде маселелер бөлүнөт да. Алгачкы эле жеңил маселелерден баштап мындай карапайым калк көчөдөгү бардык эле мусулман түшүнүп кете бере турган темаларды жеңил темалар деп коебуз да. Буларды баягы дааратка, анан кийин намазга, зекет, орозо, баягы тез кайталанып тура турган маселелер болот деп ушул нерселерди алгачкы үйрөтүлөт. Ушул нерселер азыр коомчулукта басымдуу козголот, үйрөтүп келет молдокелерчи диний тармакта. Анан азыркы кейиштүү, өтө өкүнүчтүү, балким адамдык, яни адам колунан мындай нерселерди көрүү коркунучтуу да. Адамды өлтүрүү бул диндин көз карасында бизде так кесе айтылган түшүнүктөр барчы. Балким ошол жаңы эле мечитке келип үйрөнүп баштаган адамдар деле бул нерсени билет коомчулуктачы.
Болгондо мен ойлоп турам, ал сиз башынан баштап берген сурооңуздун маселенин эки тарабы бар. Биринчиси эмне себептен келип чыгат бул маселе, экинчиси кантип бул нерселерди кантип алдын алабыз, же болбосо кайталанбаш үчүн эмне чараларды көрсөк болот. Мен ошол тарапка бир аз толуктоо катарында бир эки нерсени айткым келип турат. Динде адам өлтүрүү деген нерсе бул Алла бардыгы эле билген нерселерди айтайын, мен баягы эч ким түшүнбөй калган эмес, карапайым калк уккан бардыгы эле мусулман түшүнүктүү болгон нерсе. Адам өлтүрүү деген нерсе бул Кудай Тааланын биз мусулмандардын Аллахтын каарын, азабын чакыра турган бир маселе да булчу. Коркута турган маселе. Буну бардыгы эле билет. Ошол эле учурда айтат. Адам баласы эч бир убакта өзүнүн жанын кыйган акысы жок деп айтат. Вала тухлику анфусакум деп айтат да. То есть адам баласы сен өзүңүн жаныңы өзүң кыя албайсың деген сөз да. Өлтүрүүгө акың жок, өлтүрбө деген сөз. Башка бир аятта Куранда Алла Таала айтат: "Вала тактулун нафсаллати харрамаллаху илля бил хак" дейт да. То есть адам баласы эч качан башка бир жанды дагы өлтүргөн. Өзүн эле эмес, башка бир жанды дагы кыйганы, өлтүргөнү укугу жок, андан келип чыкты, өлтүргөнү акысы жок деген сөз, бул өлтүрбө деген сөз. Өлтүрбөш керек. Буга үгүт насааттар бир топ пайгамбарыбыздын жашап өткөн жол таризинде дагы бир топ мисалдар бар, үлгүлөр бар, жашоосунда көргөзгөн. Мен азыр себеби эмнеден болот? Алымдарыбыз динде bunday маселелер бул коомдук көйгөй болуп атпайбы? Коомдо азыр биз билген бир эки сүрөт эле булчу. Биз билбеген балким бир топ көйгөйлөр бар. Азыр мен бул маселеге кечеги окуянын эмне себептери бар экенин мен так билбейм, маалыматым жок болгондуктан. Бул маселе буга окшогон коомдук көйгөйлөрдүн себептерин алымдарыбыз үч нерсеге байлайт да. Биринчиси бул сабатсыздык дейт. Экинчиси бул жакырчылык дейт, жокчулуктан болуп чыгат коомдук көйгөйлөрчү. Үчүнчүсү бул талаштан келип чыгат дейт да. Урушуп, бөлүнүп, жарылууданчы. Ушул нерселерден улам коомдук проблемалар сыртка чыгат да. Бул баягы кичинекей үйдүн ичиндеги болгон нерселердин коомго чыккандардын таасири ошол жака барып таянат. Бул нерселерди кантип чечебиз десе, алымдарыбыз айтат. Азыркы маселеге окшогон көйгөйлөрдүн дагы себебин чечүү маселеси бул таалим-тарбияга барып такалат да. Азыр эжекелерибиз айткандай эле, адамды үйрөтүш керек. Билим берүү тармактарында маани бериш керек. Тагыраак айтканда, азыр бул жерде бир адамдын жаны кыйылуу болуп атат. Ошол адамдын жаны канчалык кадыр бартуу, ошонун кадыры кимде, биздин түшүнүгүбүздө, коомчулукта орду канчалык. Ошол нерсени билбегендиктен, сабатсыздыктан, илим билими жоктуктан келип чыгат. Анда сырткары дагы азыркы уруш талаштар деле болушу мүмкүн. Уруш талаштан улам деле какой-то бир өзүнүн деңгээлине жеткенде ал деле алып себеп болушу мүмкүн ушул нерселер дагы. Чоң рахмат. Сыяпат эже мына тарбиядан башталат деди да, үйдө көргөн нерсесин бала алат деди. Марсель мырза да, Семетей мырза дагы. Анан энелердин ролу кандай ушундай зөөкүр адамдарды биз кайсыл учурда кантип тарбиялап алып атабыз ушинтип энелер? Уядан эмнени көрсө учканда кандай каталарды кетирбешибиз керек? Сөз бар кыргызда. Эгерде балдар атасынын энесине кылган мамилесин көрүп чоңойсо, кыздары энесинин атасына кылган мамилелерин көрүп чоңойсо, ушундай эле жашоо ушундай эле болот экен деп норма болуп калып атпайбы? Атасы энесин сабап, дайыма кекетип, мына бул келин айткандай кемсинтип көрүнгөн сөздөр менен тилдеп отурса, балдар ошентип эле чоңоет. Ал андай үй бүлөдөн башкача бала чыгат деп ишенбей эле коюш керек. Ал эми аялдар менен эркектердин жоопкерчилиги үй бүлөнү курууда бирдей болуш керек. Эгерде аялдары күйөөлөрүн кирген чыккандан бери сен андай кылып атасың, мындай кылып атасың, акча таап келбедиң, анан мени бакпадың деп, же болбосо алтын күмүшкө бөлөбөдүң деп сүйлөй берген аялдар да бар. Эгерде кыздар ошол энесинин айткандарын угуп чоңойсо, күйөөгө ушундай мамиле кылыш керек экен деп чоңоет да. Чындыгында тарбиянын башаты үй бүлө. Үй бүлөдөн башталат бардыгы тең. Эми балдарыбызды ар бир семья өзүнүн билгениндей, ар бир үй бүлө өзүнүн билгениндей тарбия берип атат да. Негизинен билимдүү болушубуз керек. Мына комментарийлер жөнүндө айтылып атат. Комментарийди жазып аткандар жанагынтип ошо ырас эле кылыптыр,
аны өлтүрүп салыш керек деген же болбосо барбай эле койбойбу, күйөөсү кысканып атса деген аялдар жазып атат ошентип. Ошолор эмне билимдүүлүгүнөн айтып аткан жок аны. Алар себеби биздин коом мындай билимсиздерге көбөйүп баратабыз да. Баягы биз эми совет доорунда төрөлүп калып, китеп менен чоңойгон элбиз. Китеп окуп өзүбүздүн үй бүлөдөн алган тарбияга дагы ошо окуган китептерибиздин таасири чоң болчу да. Азыр жаштар китеп окубайт. Азыркы жаштардын мына бул Боорекил маркум болгон келин эми менин балдарымдын кичүүлөрү менен тең болуп калып атат да. Булар чала окуп чоңойду да. Мунун күйөөсү чала була сабат алгандар. Анан кысканчаак жөнүндө айткым келет. Кысканчаак деген бул оору, кысканыч деген. Кысканыч адам менен жашоо абдан оор. Ошону ушунчалык улап жашабаш керек. Же болбосо психологдорго, психиатрларга көрүнүп дарыланыш керек. Адам өзүнүн өзү тарбиялаш керек болот. Мына бул психолог сиңдим аябагандай туура айтып атат. Анан же болбосо ошол өзүбүздүн кайдыгерлигибизден көрүп атабыз. Бир туугандары билип турду да баардыгы тең эле. Бир туугандары жок, ай сен муну менен жашаба, же болбосо муну менен жашай турган болсоң акыры өлүп тынасың деп алар билип туруш, билиш керек болчу да. Тыйыш керек болчу, же күйөөсүн тыйыш керек болчу. Бирок кысканчаак деген оорулуу адам эч качан тыйылбайт. Анан кысканчаактык жөнүндө айрыкча эркек жигиттер көбүрөөк айтып атат. Мен да комментарийлерди окуп атам да. Кысканчаак деп. Кысканчаактыктан айрылыш керек, арылыш керек. Бул оору. Кысканыч эч качан эч жака алып барбайт жакшылыкка. Даже кысканыч колун кармап койду, же болбосо бирөөнү карап күлүп койду. Бул деген ошол замат баса калып сабагандык жатпаш керек. Кысканыч менен жашагың келбейби? Бирөөнү карап көп күлө берген аялың менен жашагың келбейби? Кетип кал, же болбосо сени менен жашабайм, сени башканы карап көп күлөт экенсиң деп кетирип жибер. Ажырашып алгыла деп айтат элем мен жигиттерге. Семетей мырза, мынакей кайдыгерлик биздин коомдун эң чоң оорусу деп айтып келебиз да. Азыр да ушул сөздөр айтылды. Эми сиз ата катары кызыңызды турмушка узаттыңыз. Эми узатып койдум деп эле карабай коесузбу? Ата энеси, ушу агалары ушул кыздын байкашы керек беле? Эми апасы билген эмесмин деп айтып атат. Тайжеси билгем деп атат. Кызганчаак деп айтчы депчи. Анан мисалы сиз ата катары көзөмөлдөйт белеңиз. Келгенде баскан турганынан, кабак башынан кызыңыздын өзгөргөнүн дароо эле байкайсыз да, туурабы? Ошондо аталары, агалары кандай реакция жасаш керек бүгүнкү күндө? Карындашы кызы бактысыз болуп атканын билиш керек да, туурабы? Өтө татаал маселе. Негизи агалары, атасы барып сес көргөзүп тартипке чакырганга аракет кылыш керек болчу да. Баягы өзүнүн кызын коргогонго аракет кылыш керек болчу. Бирок кээ бир адамдар болот, ошону менен кепке сөзгө келет да, кээ бири күчөйт кайрачы. Бул жерде ажырашуудан башка жол жок. Өтө татаал маселелер да. Эң жакшы ажырашып кеткендик. Себеп дегенде карап атасың ошондой аябай ушунчалык мындай өлтүрө турганчалык деңгээлдеги зөкүрчөлүк адам болсо эң жакшысы ажыраштырып эле салган да. Анан экинчи тараптан болсо ажырашуу дагы ажыраш деп бирөөгө айтыш да кыйын. Себеп дегенде бул диний тараптан алганда дагы бирөөнү ажыраш деп айтуу өтө татаал маселе да. Мында жоопкерчилик бар бул жердечи. Ошондуктан баягы атасы, агалар коргош керек. Биз деле ар бирибиздин башыбызда кыздарыбыз турат, балдарыбыз турат. Сарсана болосуң, мындайчы эмне болот кийин деп. Бирок баягы адам деген мындай бош турган убактысында эле балдарына мындай Алла Тааладан баардык жакшылык нерсени сурай бериш керек да. Кийин дагы мисалы үй бүлөсүндө мындай болсун, баягы ажырашпай бири-бирине чыр чатак болбой жашасын деп мындай сурана бериш керек. Себеп дегенде бул мындай кандай десем, ушунун баары жаратканда сурана бергенде бул кийин баягы реалдуулукка айланат да. Мындайчы бир айтып атышпайбы, бир эгерде бир максат койсоң, ошону баягы ич мээңден сурана бер депчи. Анан билбейм, мисалы менде мисалы кандай десем, кыздарым өзүм сыяктуу боевой да, мисалы үчүнчү
бирок ошол убакта айтам кыздарым кой эркек кишиге мисалы бирөө автобуста бирдеме деп тийишсе унчукпай эле кой деп айтам да мисалы үчүнчү. Аны менен конфликтке барып андай мындай болуп ажылдашып сөгүшүп сагышып көрүп атабыз да бизчи. Антпай эле кой депчи унчукпай эле кетип калсаң эч деп кет. Бирок сен бирөө бирдеме деп сөгүп болсо мага келди мен аны барып башын жулам да менчи. Мен мисалы жөн эле айтып коюшу мүмкүн да чоңуз деп мындай комплимент айтып тийишипчи. Андайда макул деп. Эгерде мындай бирөө случайно сөгүпчү бирдеме кылдай болсо мен тиги барып жообун берем да мисалы үчүнчү. Анан бирок бул кыз кезинде. Анан үйлөнгөндөн кийин уже бул уже трудно да эми. Эң жакшысы ошо жараткандан эле сурайм эң жакшы мындай күйөө балдарды бери. Ошо эч качан чыр чатаксыз деп мындай ошондой эле кылабыз да андан башка. Ана дайыр маселе мо бир эмени да эме кылып коелучу мисалы эки тарап болуп постоянно ушундай маселеде эме кылабыз да мисалы мындай аялдар эркектерди жамандап мисалы соцсеттечи ошондой убакта эркектер аялдарды раз кылып туруп тип андай кылган болбойт негизичи биз дайыма кыргыздар чек билбейбиз да мисалы үчүнчү. Мисалы бул психология же аялга айтышы мүмкүн мисалы кенеде бирдеме болгондо эле ажырашып кетти анан типи өзүңдө эркин жашашың керек балан төкөн пайда бол депчи. Жок. Мисалы биз классикалык баягы кыргыздын үй бүлөлүк мындай баалуулуктары бар го мисалы үчүнчү. Ошого эле кайтышыбыз керек бизчи. Мисалы кандай десем мисалы эркектин өзүнүн орду бар, аялдын өзү орду бар мисалы үчүнчү. Ошону мындай сактасак Бурда деген бизге деген бала кезде эметчү да кой кыздарга миткен болбойт, кыздын чачын тарткан болбойт, булган болбойт деп анан биз мындай бир кандай десек бир уважение менен чоңойдук да. Анан азыр деген андай болбойт го мына көрүп атабыз мисалы маршруткада, жолдо, эмеде, кафеде ушуп атышат. Тыйып койгон бирөө жок да. Биз лучше мына эркек тарабын тыялы, кой андай кылган болбойт деп. Аялдар аял тарабын тыйсын, андай кылган болбойт депчи. Неге биз эки тарапка тутуруп эле конфронтация болуп эле бири-бири менен бири согуша беришибиз керек бизчи. Биз мисалы эркектердин кандай жаман жагын билебиз, ошоягыбызды тыялы кой деп. Аялдар болсо ошогун тыйсын. Анан дайыр маселе. Мисалы бирөөнүн келини деме болсо, мындай тилдүү болсочу, ошол эле кайра эле аялдар ошо балагачы жаткыра чаппайсыңбы, тоолото чаппайсыңбы, не деп какылдайт, не деп сайрайт деп мисалы үчүн кайра эле ушу аял заты да келип алыпчы. Анан кайра келип алып анан ушундай да мисалы мындай калыс болбойбуз да биз постоянночу бир тараптуу болуп мындай эмесине чейин жетип, жок ортодогу мындай калыс бир мындай жерди издеш керек. Могу жерденчи бирөөнүн эркектин укугу да тебеленбеш керек, аялдын укугу да тебеленбеш керек. Кыз баланын укугу тебеленбеш керек, эркек баланыкы да. Ушундай да биз чек билбейбиз эч качан бизчи. Постоянно эле өзүбүздүн бирдемебиз прав болсо, тигин чегин аттай өтүп эле анан өзүнүкүн прав деп отура беребиз да биз негизи. Любой маселеде ушундайбыз да биз. Эми бул окуяда тилекке каршы бир жакшы бир саамалык 20 жылдык деген себеп болуп калды да. Анан сиз ошо тууралуу пикир жаздыңыз эле. 20 жылдык деген нерселерди токтотуп эле койсок болот эле дегендей, же башка форматка өтүшүбүз керек дегендей. 20 жылдык боюнча ошондо эле бактылуу болуп калабызбы деген сөз. Жок, бактылуу мындай да. Мисалы 20 жылдыкка эгерде мисалы эркек баланын 20 жылдыгы болсо, эркек баланын 20 жылдыгы болсо барса болот да. Кыз баланын 20 жылдыгы болсо, күйөөсү мисалы үчүнчү барып келелиби деп суранат да. Макул барып келели деп күйөөсү барып келсин. Баргым келбейт да десе, кыз баланы барбай койгон жакшы. Ушундай да. Себеп дегенде үй бүлөдө мисалы баары бир эркек кожоюн да. Анан эркектин эмеси мындай, жо мен классташтарым менен жолугат элем. Мен анан 20 жылдан бери көрө элек, мен анан 10 жылдан бери көрө элек, сен барбасаң мен барып келем деген нерсе бул өтө татаал маселе да. Кийин ал көп көрдүк ошондой барып келип андан кийин чыр чатак болуп анан ажырашып кеткен да маселелер бар да бул жердечи. Эң жакшысы барып келсе чогуу барып келсин мисалчы. Анан эме да мисалы анан дагы бир 20 жылдык боюнча кичинекей бир нерсени кошо кетейинчи. Ушу 20 жылдыктар боюнча ушул жанагындай ичип баягы гүлайт этип андай мындай кылбай эле бир ошого мындай соопчулук нерсе жазашса да ошол жака барат атабыз. Канчалаган ат башта өзгөндө мындай өздөрүнүн классташына мындай майып классташына же жетим калган классташына ушундайларга үй салып берип атат. Монтип барып эле эме кылбай эле анан тапнакай бир кичине баягы мал союп ошондон мындай борсок бышырып эле ушинтип ысырап кылбай эле ушу менен тарап атышат да. Ушундай эмеге контентке өтсө деп ойлойм да менимчечи.
мындай жөн эле чачыла Ушундай бербей форматка, форматка анан жип арендага алып же кредитке алып анан чачылып анан эл көрсүнгө боло бербей эле ушундай форматка өтсө деп мындай кичине сунушум бар да. Биз да мектебибизге ошондой кылганбыз да. Темабызга кайтып келсек, Сейилайым, сизге сөзүн бергим келип турат. Деги кыргызда мындай сөз бар да, акыры чыдаса оңолот да дегенчи. Ушундай абьюзер деп атап атабыз азыркы учурда, мен билбейм, туура атап атабызбы, туура эмес атап атабызбы. Ошондой адамдар акыры чыдаса оңолобу? Адам оңолгусу келсе оңолот, бирок мен туура эмес кылып атам деген нерсени мойнуна алса оңолот да. Анан негизи бүгүнкү күндө коуч психологдор көбөйүп кетпедиби? Анан жогоруда мырза айтып кетти го, ажырашып кетти деп үгүттөшөт депчи. Жок, адекваттуу академиялык билими бар психологдор керек болсо чымчыктын уясы да талкаланбасын, бузулбасын деп ошол үй бүлө бекемделсе экен деп жан үрөп келебиз. Анан эч качан кесипкөй психолог ажырашып кетти деп кеңеш бербейт. Анткени бул чоң жоопкерчилик да. Анан менин өзүм практикама таянып айтайынбы? Негизи биринчиден бул жерде мага келген келиндер, коордук көрүп болбой калган келиндер айтат да, ата-энеме айтсам, сенин ошол жерден сөөгүң чыксын, бизди шерменде кылгандан көрө сөөгүң чыкканы бизге жакшыраак деген ата-энелер бар. Биринчиден. Экинчиден, ошондой коордук көрүп аткан үй бүлөдө аял кетип калайын десе, билими жок, жумушу жок. Анан мен ойлоном да, анан каяка барышат, коркушат, кантип жашайм, кантип балдарым багам деп, анан айла жок, акырына чейин чыдайт, анан акыры өлүп тынып атат да. Үчүнчүдөн, биз кичинекей кезинен эле балдарыбызга мектептен жанагы физика, математика, химияны үйрөтө беребиз, канча жылдан бери советтик билим берүү системасы менен келатабыз, бирок жашоого даярдоо ноль да бизде. Ошол эле эмоцияларын таануу, сезимдер менен эсептешүү, эмоцияны башкаруу, эмне сезип атасың? Мисалы, бала өз оюн айтып атса, биз дароо айтышпа, кайраша сүйлөбө, ачууланба. Эмне үчүн бизде мектептерде академиялык билим менен бирге келечекте ушул буюрса апа болот, келинчек болот, жолдош болот, ата болот, ошого даярдоо сабактары жок да. Үй бүлөдө ата-эне ресурстуу болсо, ата-эне акылдуу болсо, ата-эне билимдүү болсо, анан туура тарбия берет. Ата-эненин деңгээли жанагындай болсо, сөөгүң чыксын дегендей болсо, анда биздин коом ушул эле калыпта кете берет да. Анан кеп деген негизи мейли ал темага кошул, ал башка тема болуп кетет экен. Кыскасы, ар бир жаран, ар бир ата, жогоруда мырза айтып кеткенге кошулам мен, үй бүлөдө эркек чечиш керек. Эркек акыркы чекитти коюш керек. Ооба, сен 20 жылдыгың болуп атыптыр, бирок барбай эле коелу десе, ооба, аял тил алып калган жакшы. Бул нерсе үй бүлөдө жана функционалдуу уюшкан үй бүлө бар, анан функциясы бузулган үй бүлө бар да. Дени сак үй бүлө бар, анан туура эмес иштеген үй бүлө бар. Бул жерде ролдор алмашып калганда дагы ушундай көрүнүштөр болот. Эркек баш ал жерде, аял болсо эркектин жардамчысы. Анан балдар болсо ошол аял эркектин кол алдындагы камкордугуна келе турган бала чакаларыбыз да. Бул жерде бизде көбүнчө ролдор алмашып калган. Анан ушул жерде дагы дисфункция кетет, үй бүлөлөр бузулат. Эркек өзүнүн ролун билбейт, аял өзүнүн ролун билбейт. Кыскасы, муну деген тиги түп тамырынан баштабасакчы кете берет. Анан жогоруда бийлик өкүлүнөн дагы, мисалы, мага келген келиндердин канчасы барып заявление жазды. Сен баары кайра эле алып алат экенсиң, же болбосо бул үй бүлөлүк эле көйгөй экен. Чырчатка өзүңөр чечип алгыла. Берет. Ордер берет. Бирок ал деле убактылуу ордер, күйөөсү болсо ордерге деле карабайт, тегерек деп айланчыктап, анан түнчүндө чагышат да, сейиле же эмне кылабыз, ушинтип атат деп. Анан негизи муну жапа тырмак бүт коомдун ар бир структурасы биригип алып бир нерсе кылбасак, ушундай аял өлгөндө бир козголуп чыгабыз, телевидение чыгат, бийлик өкүлү чыгат, анан эле ошол боюнча унуткарылат, башка окуя чыгат. Ушинтип эле келатабыз канча жылдан бери. Билбейм, маселе чечилип атабы ушул нерседен деген суроо да. Коомчулукка резонанс болуп чыгат, андан кийин унутулуп калат. Чындыгында сиз айткан өкүнүчтүү окуялар бар. Мисалы, мойнуна дөңгөлөк асып алып сабаган эжени деле билебиз, ал деле кайра эле жолдошу менен жашап атат да. Кайра эле жолдошу менен жашап атат. Баарын эле унутуп келатпайбызбы? Мен ойлойм, биринчиден биз ошол
мамлекетибиз ошол мыйзамды сыйлаган мамлекет болгондуктан биз ошол мыйзамдуу бир майданга чыгышыбыз керек болуп атат да. Биякта айтып атат, мен кызыма тийсөзү барып башын жарып келем же мындай кылам деп. Жок, биз эгерде ошондой көйгөйлөр болсо, биз милицияга чалышыбыз керек, аны факты кылышыбыз керек, муну милиция тергөө иштерин жүргүзүш керек да. Эч качан биз өзүбүз каалаган нерсени кылбашыбыз керек. Анткени биз жардам берем деп кайра өзүбүзгө зулум кылып алышыбыз керек да. Анан бул жерде дагы ошо Каракулжада бул иш болуп аткандан кийин эмнеге участковый билген жок ушундай 20 жылдан бери токмок жеп, таяк жеп аткан аялды, эмнеге ал барып иштеген жок, эмне себептен биз ал келин каза болгондо эле жөн эле көмүп коебуз болду, күйөөсүн камап койдук, 5 баласын жетим калтырдык. Мен ойлойм, бул жерде дагы ошол укук коргоо органдары дагы ошол не доглядели деген дагы ошолорго да бир мындай жок дегенде жумуштан кетиш керек. Анткени адам өлүп атат анын районунда да, демек ал адам начальник ровдысы иштей албай атат. Ошондой бир маселелерди көтөрүшүбүз керек да. Анан дагы бул жерде айтып атабыз да, ал туура эми үйүнөн эмнени көрсө учканда ошону алат деп. Бирок ал 16-га чыгып паспорт алат, андан кийин ал институт окуйт, ал ойлонуш керек да. Мен ата энемен жакшы болгум келет, атам апамды сабачы эле, мен урбайм, мен билим алып атам, мен жакшы адам болушум керек, мен ал жаман иштерди кылбайм деп. Биз ошол 18-ге чыккандан кийин сен ата энең уже сенин кийинки кылган иштериңе жооп бербейт да, мыйзам боюнча дагы. Демек сен өзүң 50-ге чыгып алып деле апам мени тарбиялабай коюптур, атам мени тарбиялабай коюптур, атам урчу ошон үчүн мен уруп атам деген бул күлкүнүчтүү нерсе да. Ошон үчүн биздин жарандар өзлөрүнүн күнөөсүн өтүп кеткен ата энесине койбош керек да. Алар силерди детдомго тапшырган жок, алар силерди тарбия берди, паспорт алып берди, үйлөндүрдү. Болду, сен мыйзамды буспай, ошол Кыргызстандын мыйзамында ошондой, эгерде мен аялым бир иш чарага барат десе, ал Кыргызстандын жараны катары барганга укугу бар. Мен анын оюн сыйлашым керек. Эгерде мен күйөөм барам десе, анын укугу бар. Биз экөөбүз отуруп алып сүйлөшөлү. Кайсы жери жакпайт? Мүмкүн экөөбүз ошол жерден сүйлөшүшүбүз керек да. Анан мен ойлойм, бул жерде биякта ошол мен түшүнүгүмдө милиция кызматкерисиз, ошондой бир көзөмөл кылышыбыз керек деп атат да. Бирок азыр Кыргызстанда эң көп ошо милициялар иштейт да. Анан мүмкүн ошол аялдар менен иштөө дагы бизге бир министрлик керек болуп калды да. Анткени үй бүлө, аялдар деп өзүнчө бир министрлик Кыргызстанда болуш керек болуп калды. Гендер, аялдар деп. Башка өлкөлөрдө үй бүлө министрлиги бар. Башка өлкөлөрдө, мисалы Өзбекстанда, Тажикстанда үй бүлө министрликки бар. Эмнеге бизде жок? Мүмкүн ошолор иштесе, алар бир жакшы бул стратегияларды иштеп чыкса, ошондой бир үрөй учура турган бир иштер болбойт, болуш керек деп мен ишенем да. Анан негизи биз өзүбүздүн жарандарыбыздын баарын ошол Кыргызстандын мыйзамын сыйлаганга үйрөтүшүбүз керек. Ошого баш ийгенге, мыйзам менен жашаганга да. Ошол зордук, зомбулук болуп атса, мен ойлойм, ошол участковыйлар, ошол райондогулар билген бул нерсеничи. Мисалы классташтар деле айтып атпайбы, бекер эле келиптир, келбей эле койсо болмок, дагы жаң болот. Эмнеге ошол көп жылдан бери 20 жыл көрүшпөгөн классташтар билет, анан ошол участковый билбейт да. Ошол нерселерди мен ойлойм, бул жерде жөн эле бир кички участковыйды жумуштан алып койбой, анын начальнигин, ровдыны, мүмкүн зам министрди да жумуштан кетириш керек. Бул маселени иштей албаган үчүн. Туура маселе. Мен өзүм юрист, адвокатмын. Мурда өзүм сот тармагында да судья болуп иштегем. Бул маселе менен мен билем бул маселеничи. Анан негизи эле айтканыңыз туура. Россия Федерациясынын аймагында ушундай зомбулук, үй бүлөлүк зомбулукту следственный комитеттерге эткен. Следственный комитет напрямую ошо следственный комитеттин төрагасына в первую очередь ошол күнү, ошол замат барып туруп маалымат берет экен. Бизде ушундай случай болду депчи. И ошодон кийин эмне себептерин издеп башташат экен да. Себебин издейт экен да. Анан ошол тергөөчү, биз деле ошол Россияда барып да мен иштеп келдим. Ошол тергөөчү ошол нерсеге көңүл бурдурат экен да. Эмне себептен? Ошол сиз айткандай, ошо участковый маселеси. Эмне себептен участковый ошол нерсеге көңүл бурбады? Эмне себептен ошол жерде ОПСД деп коет? Отдел по борьбе, отдел по поддержке семьи детей дегенчи. Ошол адамдар караш керек ушул маселелерди. Негизи эле мындай карап көргөндө мамлекет ушундай нерселерге көп көңүл буруп, анан кийин ошол жанагы бул зомбулук, үй бүлөлүк зомбулукка жакшыраак көңүл буруш керек. Ошондо анан кийин алдын ала алынат ушундай өлүмдөрчү болбойт. Кудай буйрса.
Чоң рахмат. Бул аянтча программасынын кезектеги чыгарылышы болду. Үй бүлөлүк зордук зомбулукту токтотуш үчүн кесиптеш болобу, бир тууган болобу, эже, сиңди, ага, ини, ата эне биринчи очередте. Коңшу, таанышпы деги эле мугайынган келин көрсөңөр, көзү көгала болгон же маанайсыз келин көрсөңөр сурап коюңуздар, бири-бириңиздерден кабар алыңыздар. Ал эми негизгиси үй бүлөдөгү тарбия экен. Ошондо гана биз мындай зордук зомбулуктарды алдын ала алат экенбиз. Саламатта туруңуздар.